Оюн азыр экинчи саны Омарбеков Байтегин, Талас районунун жетекчилери, Талас район облус чемпиондору Шамали Дамирбек, Машек Кыргызстандан Жолдошбек. Ал эми Ак-Суу районунун жетекчиси Маратбеков Эркен, машыктыруучусу Ахмедов Алмаз. Кайрадан Талас району. Финалдык белдешүүгө келип жеттик. Бир айланып өттү, эки көздүн карегиндей, көзүмдүн карасы, көңүлүмдүн санасы. Ол жагын аша чаап койдуңуздар, ышкырыкка туш болуп калды. Так. Так, Жаныш Гил, Ак-Суу Арык-Атадан. Үчүнчү катар саны Дастан келди. 3:4, кайрадан эле 3:4. Эми жазаны кетирген өзү эрежени, коюлган эрежени. 13-минутта 40-секунда. Дагы эле жетектеп баратышат, дагы эле жетектеп белгилүү кулакка сүрмөк баратат. Талас району, Талас району. Ай, кайран кош билектеп салды. Омарбеков Байтегин, 2004-жылкы чапкан атым Миллион. 30 секундда калды таймдын аякташына, урматтуу меймандар. Мекендик ордун эртең байрамына буюрса, ат үстүндө жүргөн атанын уулдары күнүгө коргоп турган майрамга карата мына сонун оюн болду. 20 секундда калды. Эсеп саны 5-1. 15 секундда калды. 15 секундда, 10 секундда калды.